Söyle Maçkala. Таң яхшы болсун, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Дагыстан радионың кому редакциясы өзүн берүшөрүн башлады. Эфирде яңылыклар деген баялык программа. Микрофон алдында редактор Михиба Матова. Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатипов 3-чү халкара динара яш өрүм форумуна алдына Маачкаланы ва Грозныйны епископу Варлаам менен жолуккан. Республиканын башчысы бул аңы жолугууну барышына Владыка Варлаам эскергени эмек, Маачкаланы епархиясынын септечилигине көрө өткөрүлгөн форум буйылда 3ке бөлүнүп өткөрүлөчөк. Биринчи бөлүгү Дагыстан Республикада, экинчиси Ингушетия Республикада ва үчүнчүсү да Мычыгыш Республикада. Дагыстан Республикада форумнун күндөрү июль айынын 29-ндан башлап август айынын 4-ү болгонча узатылачак. Варлаам билдиргени эмек, патриарх Кирилл шоо чарага ор баа берген ва шулай чараланы ар жыл өткөрмөкүн таклиф эткен. Ондон кайра да Варлаам Дагыстан Республиканын өкмөтүнүн уюну жанына Сыйлы бий Владимирдин урмети үчүн килиса курмага комек эткени саялы Рамазан Абдулатиповго баракалла билдирген. Килиса дайым ишлей. Килиса үчүн жооплу этилип ИАН белгиленген. Ял алуу күндөрдө болсо, сыйлы кулукчулар алышынып иштейлер. Сыйлы Успенский килиса Иракта жерлешкени саялы адамларга барма имканлык болмаган. Халы болса олар яштары булан не заман сүйсе де барып болалар ва килисаны курганлага баракалла билдирелер. Дагыстан Республиканы Хукуматыны председателіні заместители Рамазан Джафаровны елбашчылығы бұлан, Дагыстан Республиканы башчысыны янынағы дембірлешулер бұлан бірге іш көреген советіні кенгеші өткерілген. Кенгешні барышына түрлі-түрлі ділені арасындағы уа ічіннегі, шолайда республикада дин уа экстремист пікруланы яйылуына қаршы іш көруге байлалу масалаға тергеу берілген. Чараны ача тұрып, вице-премьер Дагыстан Республиканы башчысыны уа Дагыстан Республиканы укуматыны председателіні атынан кенгешні барда ортақчыларын сыйлы Рамазан ай башланғаны булан кутлаган. Дин уа дин курумлар республиканы жамият политика алын яхшылаштырууда, биздин яш өрүмлөрүн рух уа намус кайдада тарбиялауда, шолай да Дагыстандагы криминал четим халыны жоротлаштырууда асрул ойнай. Деп эскерген Рамазан Жафаров. Кенгешинин ортакчыларынын алдына чыгып сөйлөй туруп, намусну, эркиндигини ва дин курумлар менен бирге иш көрүүнү масалалары менен машгул комитеттин председатели Маамат Абдурахманов эскерген эмек. Республикадагы динни халына орта эсепте деп баа берилет. Яңылыклар деген баялык программаны узатабыз. Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатипов чарада уа Цумада районунун жолбашчылары менен ишчи жолугуулар өткөргөн. Цумада районунун башчысы Ануар Хажи Вечедов билдиргени эмек. Муниципалитетте 24 миңден артык адам жашайт. Районуна аш биширеген бир нече идаралар иштейт. 2015 жылда районунун халкы өздөр болдурган малны жашоого чыккан иштени ва кулуктаны кадары 7 миллион 900 миң манатка тең. Ошо болсо 2014 жыл менен теңдештиргенде 2.6%ге артык. Хаслаштырылган юрт хозяйства бар районуна 120 миң уулу ва кичи мүйүзү хайвандар бар. Топурак иштер менен 13 юрт хозяйства идаралары машгул. Районуна 95 сабанчы фермер ва 8452 өз эсигиндеги көмөкчү хозяйстволор иш көрө. Барда тармактардагы асуу капиталга кошулган инвестициялардын кадары 405 миллион 500 миң манатка теңдешкен. Ошо болсо 2014 жыл менен теңдештиргенде 41.5%ге тең болгон. Муниципалдык курумуна спорт комплекс курулган. Соңуна
теплица комплекстер курууга да тергөө бериле, деп эскерген Анвара Живечедов. Муниципалитеттин жол башчысы эскерген Эмик 2015 жылда жерли бюджетке 46 миллион 700 миң мадатны кадарындагы акча топланган. Шобуса токтоштурулган кадарыны 92.7% тең. Рамазан Абдулатипов жолугууда террорчулукка ва жыныатчылыкка каршы абышуунун масалаларын көтөргөн. Рамазан Абдулатиповну Чарада районунун муниципалитетинин жол башчысы Мухидин Махамматов менен жолугууну барышына районунун асуу капиталга эткен инвестицияларынын кадарыны хакында айтылган. Ошо санау 2015 жылда 139 миллион 800 миң манатка тең болгон. Шобуса алдыңгы жыл менен теңештиргенде 96.2% тең. Бу сааткы убактыда Чарада районуна промышленный малны чыгарган этмек пиширеген пекарня ва жерли типография ишкөрө. Мухидин Махамматов Дагыстан Республиканы халк жыйынынын депутаты Махаммат Садуллаевни муниципал курумга эткен өз кошуму хакына эскерген. Чарада районулуу депутат өз касты булан халиги заманы спорт комплексин курган. Ондан айрыда ал ар жыл школаны медаллага биттирген окуучуларга саат сапта акча премиялар тапшыра, деп эскерген муниципалитеттин башчысы. Жолугууну акырында Абдулатипов Чарада ва Цунта районунун социал-экономика өсүүнө байлануу чараларын активдештирмеге таклиф эткен. Жолугууларда Дагыстан Республиканы Укуматынын вице-премьерлери Раюдин Юсуфов ва Билал Амаров, Тау территория округтагы Дагыстан Республиканы башчысынын толук ыктыярлуу вакили Абдумусим Абдумуслимов, Дагыстан Республиканы халк жыйынынын депутаты Махаммат Садуллаев ва өзге хас вакиллер ортакчылык эткен. Дагыстандын делегациясы Москвада июнь айынын 26-сына 27-сине өткөрүлөчөк Бириккен Россия деген бүтүн Россия политика партияны 15-чи съездинин 2-чи бөлүгүнө ортакчылык этежек. Делегацияга Бириккен Россия деген политика партиянын генеральный советинин члени, партиянын Дагыстан регион бөлүгүнүн секретары, Дагыстан Республиканы халк жыйынынын председатели Хызри Шыксаитов ва партиянын 18 секретары кире. Дагыстандын атынан съезге чакырылган Дагыстан Республиканы башчысы Рамазан Абдулатипов, Республиканы халк жыйынынын Бириккен Россия деген фракциясынын жол башчысы Юрий Левицкий, партиянын регион жамият приемныйынын жол башчысы Сейфулах Исаков ва өзге хас вакиллер ортакчылык этежек. Бүгүнлөр 75 жылдар алыякта Советтер Союзуна кара күнлөр, копкан күнлөр. 1941 жылдын 22 июнуна немис фашист элеучилер СССРнин территориясына чапкын эткен. 1418 күнүнүн узагына жүрүлгөн улуу атандоо башланган. Шодауда СССР 27 миллион адамын таситкен. Шогун улкени барда жерлерине пачалык байраклар төбөн түшүрүлө, эстелик чаралар өткөрүлө. Так шаарда жашайганлар пачалык даражалы белгилүү жерлерде май чыраклар жага, эстелик вакталар өткөрө. Саат 4:00 75 жыл алгакта таң убактыда өзүнө теңи жок миллион калктарга кайгы келтирилген шудауну эске алып, белгисиз солдаттын кабырына миңдер булан адамдар талчыгын билдирмек үчүн келе. 1941 жылдын канлуу күндөрү эстен таймай. Улуу аталарыбызды эске алмак биздин борчубуз санала. Бүгүнкү даусуз жашообуз уланы кыйыны булан курулган. Белгисиз солдаттын кабырына гүлдөр салалык эстеликтин бир улуу аламаты. Келгенлер болгон даунун сесине тыңдайлар. Башкалар даунун кабарын этелер. Дауну оту тийбеген, чаксыз өлгөн улуу аталарына, аталарына, эрлерине яз этмеген бир сама ахлы бар мекен? Игит Севастополда эстеликтин ортакчылары улуу атан даунун курбанларын минутлук шыплык булан белгилейлер. Деңиз жагада янган миңдер булан майчыраклардан караңгылык качып ярык болуп кала. Таңны ярыгы болгонча миңдер булан адамдар өздөрүнүн бирлигин билдирелер. Бу ахвалат яңгыз биздин үчүн түгүл, биздин яшланы, яшларынын жүрөктөрүнө да сиңме керек. Ананын сүтү булан түгүл, алар улуу болгонуна эси, хакылы булан аңлаганы керек.
Muna şu şaharda bolgan ahvalatlanı olar unutmasın üçün. Şu igitlikni ulgusunne olar tarbiyalansın üçün. Nasulanı esteligi degen çarada minler bulan vatandaşlar ortakçılığı te, veteranlar daunu belgisi kızıl gvazdika bulan savatlana. Estelik mayçırak busa Moskvada bir gün alda yanma başlayıva estelikni günün 8-ci keren belgileyen aholat bola. Getken yılda 21-ci iyunna akşam Paklonny arkada yerleşken üstünlüklü bağına sıylı yarıtını mataklubnu ortakçıları yetiştirgen. Şu aholatka baylaulu maaşkalada Leninçi Kamsamolnu parkını aldınnağı azatlıkını asker kollukçusunu esteligini aldına güller salına. Aholat bitken son Daudan kaymağallarını esteligine minutluk şıplık bildirile. Maçkalarını garnizonu asker kullukçuları Dau aholatta örgellerini esteligine toplar atalar. Ondan son gergeller Sovetler Sayızı'nın igitlerini alleyasına barıp onunla güller sağlar. Vatanlı erkilliği uçun Dauda Dağıstanlı 150 minlerine artık ulanı ve kızı ortakçılık etken. Estelikni ve kaygını günü. Halk Dau, vatan Dau, bu insanlarını tarihinde bulgan İngne Kahrulu Dauda Sovet halk üstün gelgen. İyün ayını 22'sine esteletni ve kaygını güğüne baylağıl bolup, Dağıstan Respublikan başçısı Ramazan Abdulatipov da esteletni ve kaygını güğüne baylağılı çakırı etken. Çö çakırı da bulay aytıla. 22 iyün. Millionlar bulan adamlarını yaşağın kırkkan Ullu Vatan Dağı başlangan gün. Ullu Vatan Dağı'nın ahvalatları, Sovet saldatını, gayratlığın, üstünlükke inanagallığın, halkını birliğin, onun ruhunu ve güçünü kapaymayganın görsetti. Dağıstalılar özeni adamlarını kotçak işleri bulan okten bolalar. Zaman geçken sayın, halkını o zaman görsetken gayratlığı, özünü toprağın, ahlüsün, madaniyatın, erkilliğin ve karlısızlığın faşist yeleuçerden azat etkenliği birden bir açık görüne. Şokanlı Dauda bizim ülke üst geldi. Ama ulu üstünlük bize baha toktadı. O bu yabışuğlarda bolgan tas etuler bu saatte de bizim yürekleri bizini açıttıra. Bizge üst gelme komik etkenliğe barakalla bildirebiz ve olanın kotçaklığın este saklaybız. Bizim borçumuz veteranlarını ve tılda çalışkallarını hain etmek, yaşlanı patriot ruhta, vatanın suyu hisserde tarbiyalamak. Açı esteliğe unutuluğu yok. Şok aygını bizge Rasul Hamzatov özünü kanlı daudan kaytmağan saldatlar ak turnalığa aylangan negen sözleri bulan berdi. Vatanı erkilliği ve karlısızlığı üçün yabışkan ve canın kurban etkenliğe daimlik maktav. Dep tamamlağan özünü çakırıvın Dağıstan Respublikanı başçısı Ramazan Abdulatipov. Sıylı güller geçilir. Oraza. Ramazan ayda oraza tutmak bizge Allah-u Teala salgan borçlanı birisi. Çağı yetişken 14 yıl çağından tutup, hakkılı bütün karkar ayaktan sağlığı bolup, oraza tutmağa güçü çatağan bar da busurmallığa oraza parz, borç etilgen. Oraza tağından başlap gün artılgan vakti geyerli uzatıla. Oraza tutmak için neget etilegenine orazanı borç çekeni, günü ayı eskerili. İmam Şafii'nin mazhabına göre niyetini her gün, gün artılgan son ya da ertin tan atkınca etmeye düşe. Oroza tutuğu bu surmallığa yalnız borçtan kutuluğu olup kalmay. Kudratlarını yesi yaratkanıbız ulu Allah'ını şabahatı artsın uçun, orozanın vaktisinde karkaranı haram işlerden saklap, uğar kulluğu etmege, şonu bulan birge Muhammed Payhamarını Allah'a esselam sünnetlerinle kutmege tarık. Haligi medisinada oraza tutmak adamın karkarasına paydalı ekenin taştıra. Demek aç duru karkaraga paydalı, adamını ruhunla çınıktıra. Şunu bulan, bugünkü yanılıklar degen bayallık programını tamamlayabiliriz.